Достор, баарыңарга кутман күн! Биз азыр мамлекеттик камсыздандыруу уюмунун Бакан айылындагы өкүлү болуп эсептелинебиз. Анан ошол камсыздандыруудан үйлөрдү өткөрүп атабыз. Бул нерсе ыктыярдуу түрдө жасалат. Анан ошол айыл тургундары үйүбүздү камсыздандыруудан өткөрөлү деп келген экен. Ошолорго биз азыркы учурда өткөрүп атабыз. Негизинен айта турган нерсе, достор, мондай сертификат берилет. Бул жерде жалпы үй тууралуу маалыматтар, андан тышкары ушул кайсы күнү өткөрсөңүз, ошол күндөн тартып кийинки жылга чейин бир жыл аралыгында ошол сертификат жарактуу болуп эсептелинет. Анан монтип сертификат жазып беребиз. Айтор, келсеңиздер, баардык маалыматтарды беребиз. Анан кээ бир айыл тургундары укпай калгандар бар экен, ошолорго маалымат катары ушул видеону тартып атабыз, достор. Себеп дегенде, биз быйыл жазында селден улам үйлөрүнө каттап, кандай жардам алсак болот деп кайрылгандар көп болгон да. Ошондо ушул камсыздандыруу уюму тарабынан 620 сомго камсыздандырып койсоңуздар, ал мамлекет тарабынан 500 миңге чейин акча бөлүнөт деп айтсак, таң калышкан да, ушундай дагы барбы, укпаптырык деп. Ошол, достор, баарыңыздарды мамлекеттик камсыздандыруу уюмунун кызматынан пайдаланыңыздар деп чакырат элек. Жалпы 620 сом болот бир жылга.